Эми мондай учурда калп айта турган ситуация эмес могучу. Сиз эгер чындыкты айтып барганыңызда, мага мондай мондай болду, ушундай ушундай болуп атат, жардам керек дегениңизде деле берет элек, ошол жерде жардам жетиштүү эле болчу. Мына, жакшына жашаган үйүңүз бар экен. Сиз эле эмес, Бишкекте сиз эле эмес, баары эле квартирада жашайт. Бишкекте жашагандардын жарымынан көбү квартирада жашайт. Ошонун баары бара берсе болобу? Баткенден канчалаган жүздөп келип, тетиякта эмеде жашап атышат, тетиги общежитияларда жашап атат, билет экенсиз го. Анан сиз барып, ачка калдык деп, ошол жерден тамак жеп, анан биз сиздерди мечиттен такси менен алып барып, эми ошол нерсе мага обидно болду. Мен берген нерсени кайра алайын деп келгеним жок, албаймын ал нерсеничи, просто кичине уят керек. Мен областынын Самарканддеги айылынан келдим. Биз таңкы саат 6да качканбыз. Качып кетип баратсак, биздин үстүбүздөн минометтер атылып атты, автоматтын чачырандылары келип атты.